Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан биздин катталуучулар, туугандар. Бүгүн сатууга бир теги жакшы ушул чаар кулун чыгат экен. Чаа карындаш болот, чаар дейт, туугандар. Азыр ушул кулун боюнча маалыматты берели, туугандар. Туулган жылы быйыл туулуптур, туугандар. Быйылкы кулун экен. Суур чаар десек болот, көк чаар десек да болот. Акы, бул кулун боюнча бир маалыматты берчи. Бул чийден келди да. Ушу аталары улакка чуркап жүргөн ат. Ал Бул улакта жүргөн аттын баласы, кыска. Улакта жүргөн ат. Ал Видеолору бар сенде, э? Видеолоруна кошуп коелу видеого, э? Монтаж кылып, толуктап, атасын дагы көрөсүңөр, туугандар, ошол жактан. Бул айгырчы? Кандай, айгыр да чаар атпы? Айгыры дагы чыгарат. Атасы чуркап жүргөн улакта. Теги жакшы дегин. Теги жакшы. Ден соолуктар кандай, ичип жеген буту колдор? Ей, давай. Ден соолугуна жооппу, буюрса? Ден соолугуна жок. Бастырчы, үйдө көздөт. Мынакей, жаныбар. Бастырчы, узагыраак бастыр. Мынакей, жаныбар. Жүргөндөрүн көргүлө, туугандар. Бойлору да жакшы экен мына. Кайта бер, э. Жакшы аттын баласы деп атышат, туугандар. Биз видеого кошобуз айгырды да, кандай ат экен. Бар ат экен атасы дагы. Кулунун толук көрүнүшү. Мына буйруса, акчага дагы кар жаады, туугандар. Баазы канча, акы, баазын? Баазы 70. 70 000. Кем болобу? 70 000 кеми бар экен, туугандар. Ушу чаар кулунду кимди жактырса, туугандар, кимге жакса, ушундай ат, улакта жүргөн аттын баласын издегендер болсо, туугандар, көрсөңөр болот. 70 000 кеми бар экен. Биз акынын номерлерин алдына жазып калтырабыз, номерлерге байланышка чыга бересиңер, туугандар. Дареги Аксы району, Кербен шаары тагыраак айтканда. Кыргызстанчы, туугандар, жеткизүүлөрү бар. Ал жактарын номерлери аркылуу байланышасыңар. Баалары айтылды, маалыматтарын айтып бердик болушунча.